Айда жүрүүчү өзгөчө робот, чакан кез, акылдуу үй, түрдүү техникалар жана башкалар. Мунун бардыгы таланттуу чыгармачыл, жаратман окуучулардын ойлоп тапкандары. Биз деген бул мини-газды ошол азыркы учурда Кыргызстанда ошол электроэнергия боюнча кризис болуп жатат. Биз деген муну атайын ошол суу менен эмесек болот, электроэнергияны алсак болот. Бул жакта витрогенератор. Буну болсо эме рикада белестете берели, бул жерден суу алып келет да алдыга түшөт. Суу менен уже бул жакка айланып, бул айланат да ушудан электроэнергия пайда болот. Биз деген буну болсо ошол нарынга жайгаштырсак болот. Мисалы Кыргызстанда эң узун дарыя Нарын дарыясы болуп эсептелет. Ошол дарыяга койсок абдан жакшы болот. Биздин балдар чыгармачылык үйүндө 3 ирим иштейт, технический направление боюнча. Ошон үчүн биз балдар менен ар кандай макеттерди жасап, ойлоп чыгарып, ушулардын баарын көрсөтөбүз. Келечектин балдардын келечеги кең болсун. Ошон үчүн ушундай технический направлениени эметип атабыз, өндүрүштүп атабыз да. 17 январь ойлоп табуучу балдардын эл аралык күнүнө карата жаратмандар ойлоп тапкан жаңычыл эмгектерин чакан көргөзмөгө коюшту. Муну менен бирге алар Кыргызпатенттин инновациялык борборунда кутуктоо сөздөрдү угушуп, чебер класс жана концерттик программага күбө болушту. Могул көчөдө машинени скорости измерять этет. Если көп чоң болсо, ошонун аркасынан барышат. Мына программасы бар. Максулук проверять этет. А мол вертолет. И скорость измерять этет. Аркандай функциялар. Ну, робот-спасатель. Робот-спасатель. Короче, робот. И жана тоолорду келип жардам беришет. Шахта там ошолордун ичине жардам беришет. Бул таланттуу балдар үчүн жөн гана бир күндүк иш чара эмес. Аларга Кыргызпатент өткөрө турган ири долбоорлорго катышууга жол ачат жана даярдайт. Билесиздер, Кыргызпатент тарабынан ушу жаш биздин жеткинчектер үчүн бир канча ири долбоорлор уюштурулганда, анан биз тыгыз иштешебиз. Мындан сырткары мектептерде биз инновациялык класстар дагы ачканга мындай жетишип жатабыз да. ТИКа агенттиги менен биргеликте ошо Түркиянын биз ошол бир топ 7 областта ошондо робототехника класстарын дагы ачтык. Бул ошо балдардын ойлоп табуучулугун шартташ максатында мектеп партасынан ошо кесипти туура тандоо, техникалык багытка кызыгуу, андан ары өзүнүн баягы жаратмандыгын өнүктүрүү боюнча арналган мындай долбоорлорду. Белгилей кетсек, аяккы жылдары балдарга STEM багытындагы билим берүүгө өзгөчө көңүл бурулууда. Анткени STEM бул табигый илимдердин интеграциясы. Балдар колу менен жасап жаткан нерселерден сырткары эмне кылып жаткандыгы жөнүндө дагы түшүнүк ала алат. Мындан сырткары алар ар кандай ойлоп табуучулук долбоорлорун ишке ашырып, патенттеп жаткандары дагы жок эмес. Берме Жомокоева, Бекболот Токтурбеков, Билим жаңылыктары, ЛТР, Бишкек.